Кулк мүнөз биринчи орунда турат. Эгерде кулк мүнөз болбосо, мыкты кулк мүнөз болбосо, үйдө жашоо болбойт, үйдө ырахат жашоо болбойт. Күйөөңүз менен жашап кетүү мүмкүн эмес, эгерде кулк мүнөзүбүздү оңдобосок. Кулк мүнөз. Ошон үчүн пайгамбар саллаллаху алейхи айтат: мусулман эркек аялынан бир кемчилик көрсө, кайра бир жакшылыгын көрөт да, кемчилигин көрбөй калат дейт. Негизи бул сөз эркектерге айтылып атат, бирок аялдарга да тийиштүү. Биз бири бирибизден кемчилигибизди көрсөк, унутушубуз керек. Жакшылыгын эстеп туруп, кемчилигин унутушубуз керек. Ар бир адам кемчиликтүү, ар бир адамдын өзүнүн слабый жери бар, ар бир адам кемчиликтүү адам. Кулли бани адам хатта, ар бир адам кемчиликтүү деди. Кээ бирөөлөрүбүз периште издеп жүрөбүз, күнөө кылбаган, эч кандай жаман сөз сүйлөбөгөн. Жашоо, үй бүлөлүк жашоодо анча мынча оюш кыйыш, анча мынча уруш тополоң бул табигый көрүнүш, боло турган нерсе. Ушуну жеңип өтүштүн, ушунун чыгуун, ушулдан чыгуунун жолун билсек, ошондо бактылуу жашайбыз. Пайгамбарыбыз, ойлобоңуздар, пайгамбарыбыздын доорунда эле жыргап жашады деп. Пайгамбарыбыздын үйүндө да проблема болду, пайгамбардын үйүндө дагы байкы уруш жаңжал болду, аялдары кызганды, кээде тополоң кылды. А бирок ошол маселеден чыгуунун жолун үйрөндү. Абу Бакыр радиаллаху анху бир күнү олтурса, ошол пайгамбарыбыздын үйүндө бир аз чыр болуп аткан кабар келди. Анан пайгамбарыбыздын үйүнө барса, Айша энебиз менен Абу Бакыр радиаллаху анху урушуп атыптыр. Анан эшиктен кире келгенде эле пайгамбарыбыз: «Э, Айша, Абу Бакыр келди, ушул адам экөөбүздүн ортобузда маселени чечкенге ыраазысыңбы?» – деп айтыптыр. Десе, «Мен ыраазымын», – дептир. Абу Бакыр радиаллаху анху келип олтурат. Анан кийин пайгамбарыбыз айтат: «Я Айша, – дейт, – сөздү сен баштайсыңбы же мен баштайынбы?» – дейт. Десе, Айша энебиз айтат: «Сен баштагын, – дейт, – бирок жалган сүйлөбөгүн, – дейт, – чынын айтып сүйлөгүн», – дейт. Ошол учурда Абу Бакыр радиаллаху анхунун ачуусу келди, дароо Айша энебиздин жагына урду эле дейт, Айша энебиздин оозунан кан чыкты дейт. Чуркап Айша энебиз азыр эле пайгамбарыбыздан арызданып, атасына кайрылып аткан, пайгамбарыбыз ортого түштү дейт. Чуркап пайгамбарыбыздын аркасына калып бекине калды дейт. Пайгамбарыбыз: «Эй, Абу Бакыр, биз сенден моуну каалаган жокпуз, эй, Абу Бакыр, сенден биз могу нерсени каалаган жокпуз», – деп тосуп калды дейт. Айтайын дегеним, бул жерде жашы улуу адамдар отурат, апаларыбыз отурат. Кээде ошол Абу Бакыр кайнатасы болгон кызына болушпай, кимге болушту? Күйөө баласына болушту, күйөө баласы жакыныраак болду. Кээде ушундай мамиле кылышыңыздар керек. Эгерде кызыңыз бактылуу болсун десеңиз, кызыңыз тарап эмес, кээде күйөө балаңыз тарап, адилеттүүлүккө, кайсы тарап адилеттүүлүккө ыкташыбыз керек кээдечи. Эгерде андай болбосо, жашоо кыйын. Ошон үчүн кулк мүнөз биринчи орунда турат. Эгер кулк мүнөз болбосо, эгерде ажылдаган адам менен жашасаң, анда жашооң жашоо эмес. Баардык нерсе болушу мүмкүн, бирок жашоо бактысыздыкка айланат.